Бир жылда Акыйкатчы институтуна 10 миңге жакын арыз келип түшөт экен. Бул электрондук каттарда түшөт, шыр байланышыбыз бар 115 деген. Элдер келип өзүлөрү, жарандар келип өзүлөрү кайрылат. Мен ар бир среда күнү өзүм кабыл алам. Мен кабыл албаган күндөрү орун басарларым кабыл алат, аппараттын жетекчиси деги эле, бүт эле биздин кызматкерлер улам жаран келген сайын аларды кабыл алууга дайым даяр, биздин эшигибиз ачык. Ошол 10 000 түшкөн арыздын ичинен 3,5-5 пайызга жетпеген эле баланын укуктары, аялдардын укуктары, үй бүлөлүк зордук зомбулук деген маселелер бар экен. Эң эле көп кайрылганы булар деген соттук процесстерге мониторинг жүргүзүп бериңиз деген маселе бар экен. Экинчи орунда мынау укук коргоо органдарынын кыймыл аракеттерине кайрылган жарандар көп.